Кыргыз Республикасынын бажы кызматынын экс төрага орун басары Райым Матраимов экс президент Алмазбек Атамбаевдин айыптоолоруна жергиликтүү басылмалардын бирине төмөндөгүдөй жооп берген. Анын айтымында, медалдын эки бети бар дегендей, Алмазбек Шаршенович бир тараптуу маалыматка ишенип албай, өзүмдү чакырып сураса деле, баарын көрсөтүп, болгон маалыматтарды ачыктап айтмакмын. Бажы тармагында план тапшырмалар өкмөттөн бекитилип берилет. Республикалык бажы кызматынын төрага орун басары болуп иштеп турганымда план тапшырмалар өз убагында аткарылып турган. Мен иштеген 2017-жылдын 10 айындагы факты менен сүйлөйүн. 2017-жылга Кыргыз Республикасынын бюджети тууралуу 2016-жылдын 22-декабрында Кыргыз Республикасынын мыйзамынын негизинде республикалык бюджетке бажы төлөмдөрүнүн түшүү болжолу 32 миллиард 940 миллион сомго бекитилген. План божомолдун аткарылышы 2016-жылдын көрсөткүчү менен салыштырганда 112%га өсүү темпи менен же 3 миллиард 600 миллион сомго көп белгиленген. Факты жүзүндө, тактап айтканда, 10 айдын ичинде бюджетке төлөмдөрдүн түшүүсү 27 миллиард 750 миллион сомго камсыз кылынган. Бул көрсөткүчтөрдүн аткарылышы 101,3%ды түзөт же 295 миллион сомго ашыгы менен чогултулган. Ал эми ошол эле жылдын ноябрь айындагы Кыргыз Республикасынын токтомунун негизинде кошумча бажы төлөмдөрүнүн түшүү божомолуна өзгөртүүлөр киргизилип же болбосо 1 миллиард 800 миллион сомго көбөйтүлгөн. Ошол убактарда 2017-жылга республикалык бюджетке бажы төлөмдөрүнүн түшүү болжолу 34 миллиард 740 миллион сомго бекитилген. Муну 2016-жылдын көрсөткүчү менен салыштырганда 119%га өсүү темпи менен же 5 миллиард 400 миллион сомго белгиленгени маалым. Ошондо бажы кызматы 2017-жылдын ичинде бюджетке 34 миллиард 179 миллион сомго камсыз кылган. Бул 2016-жылдын көрсөткүчү менен салыштырганда 116%га өсүү темпин же 4 миллиард 800 миллион сомго көп чогултулган. Бажы төлөмдөрдүн көрсөткүчтөрү жылдан жылга өсүп көбөйүп турушу мыйзам ченемдүү көрүнүш. Биздин негизги вазыйпабыз да ушунда. Ошондой эле ал Атамбаевдин сөзүнө ишенсе, кызматтан алынгандан бери Сапар Исаковго тынчтык бербей, парламенттен жана прессадан соктуруп атыпсыз го деген суроого төмөндөгүдөй жооп берди. Айтарым, Сапар Жумакадырович менен саламыбыз түз, мамилебиз жакшы. Ага эч кандай таарынычым да, дооматым да жок. Анткени мамлекеттик кызматта түбөлүк эч кимге, эч кимдин энчисине берилген эмес. Кызматка келип кетүүнү кадыресе көрүнүштөй кабылдайм. Элге кызмат кылсам, пайдам тийсе деген таза ниетте жүрөм. Ал эми Сапар Исаковго тынчтык бербей, парламенттен жана прессадан соктуруп атыпсыз го деген сөзүн негизи жок. Же болбосо ортодогу ниетти, ою түз эмес адамдардын мени каралоого жасаган дагы бир аракети катары түшүнөм. Райым Матраимовго берилген экс-президенттин ага карата айыптоолору балким жеке таарыныч болуп жүрбөсүн деген суроолорго ал төмөндөгүдөй жооп берген. Алмазбек Атамбаев менен ушул кезге чейин мамилебиз түз, эч кандай карама-каршылыксыз, терс көз караштар байкалган эмес. 2015-жылдын август айында менин республикалык бажы кызматынын төрага орун басары болуп дайындалышыма Алмазбек Шаршенович менен досум Икрам Илмияновдун түздөн түз салымы бар. Аны таанбайм да, жашырбайм да. Кезегинде КСДПны колдоп, мамлекетке канчалык деңгээлде кызмат көрсөткөнүмдү өздөрү да эң жакшы билишет. Мен дагы эле алар менен бир командадамын деп ойлойм. Бир гана бүдөмгө жараткан нерсе, ошончо убакыттан бери команданын мүчөсү катары керек болуп, акыр аягында артык баш кишидей болуп калганым түшүнүксүз. Бир тууган үчүн бир тууган жооп бербейт деп Алмазбек Шаршеновичтин өзү айткандай, арада маани берилбей турган окуяларга чоң маани берилип, башкача боек сүртүлүп кетти. Жеке таарынычтай сезилди дегениңиздин жөнү бар. Кези келгенде агынан жарылып айтармын.